Samarkandik aylındağı Jumabayevtardın üybülösü mömö jemişterdi çet ölkögö eksport top işkerdik menen alектенип келет. Аймакта мөмө жемиштерди сактоочу логистикалык борбордун жоктугунан жергиликтүүлөр өндүргөн продукциясын арзан баада сатууга туура келген. Бул көйгөйдү эске алган Жумабаевтар өз каражатына логистикалык борбор курган. Азыр 150 тонна сабызды аран киргиздик, ошого өспөт кылдык да, полиядан алыш керек да. Анан 50-50 дагы эрте жазда ак өрүк пышканда алардын немеси сактоого немеси болбой калат дагы. Мүмкүнчүлүгү болбой калат дагы, алар эрте эле сатып берет. Же болбосо тыштап берет. Айла жок ак өрүктү сактап болбойт. Ушундай логистикалык борборлордо азыр ушул жерлерге келсе, биз плюс 2 градус, плюс 3 градус менен сактап беребиз элди. Элдин мөмө жемиштерин дагы. Элге кызмат кылсын. Айыл тургундарын кубанткан логистикалык борбор пайдаланууга берилип, лентасы кесилди. Ага район акими баштаган жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана жашоочулар катышты. Мөмө жемиштерди сактоочу логистикалык борбор 500 тоннага ылайыкташкан. Сметалык баасы 16,5 миллион сомду түзөт. Анын 12 миллион сому жеке ишкердин өздүк салымы. Мындан сырткары Юсайттын агросоода долбоорунун жардамы менен кампаны музда кармай турган 3 агрегат жана лифт курулган. Өзүн көп жерде баягы сэндвич панель менен салынат. А биз болсо пенаны интернеттен таап, ошо Азофон фирмасы менен сүйлөшүп, ошолор пенаны бизге сунуш кылды. Бул жылуулук температураны өтө жакшы сактайт. Бул жерге мөмө жемиштин бүт баарын сактаса болот. Только шоковый заморозка эмес, андан башка ошол сабиз, картошка, пияз, алма, өрүк, гелас ушул мөмө жемиштин бүт баарын сактаса болот. Бул 500 тоннадан 600 тоннага чейин мөмө жемиш батат. Алла кааласа биздин айылга, биздин районго кеңири бир логистикалык борбор айыл элинин көптөн күткөн мүдөөсү эле. Анткени аймакта өндүрүлгөн мөмө жемиштерди сатууда бир топ түйшүк жаралып келген. Себеби бышыкчылык кезде базар баасы арзан болуп, багбандын мээнети акталбай калган. Жеке ишкерлер үчүн, анан мына базарда соодагерлер үчүн, астыз эле жаныбызда базар бар, ошо базардагы соодагерлер келип жүгүнү коет. Биз дагы бир 50 тонна сабыз киргизгенбиз. Мурда эми дагы логистикалык борбор жок болчу. Подвалдарда өйтпелерде сакташып элек. Азыр бийил эми мына Жумабаев, Сайфидин, Жумабаев, Мухаммад бир туугандар мындай 600 тонналык логистикалык борборду ачып, эл үчүн бул Самаркандагы айыл өкмөтүнүн өтө бир зор, өтө бир жакшы бир Самаркандагы айыл өкмөтүнүн өнүгүүсүнө зор салымды кошту деп эсептейм. Логистикалык борбор бир эле Самаркандык айыл үчүн эмес, коңшу Актаты, Рават, Аксай айылдарынын эли үчүн да кубанычтуу жаңылык. Жаңы ачылган кампага аталган айылдардын жашоочулары да мөмө жемиштерин сактоого мүмкүнчүлүк жаралды. Бул биздин элге керектүү нерсе эле да өзү негизи. Дыйкандардын мунун деп өндүргөн картошка, сабыз болсун, алма болсун, алмурут болсун, өрүк болсун дегендей ушул жакшы бир сапаттуу кылып сактап бергенге ушундай бир жакшы ишкана ачылыптыр. Биз өзүбүз Рават айылынан келдик да. Себеби бизде алма көп өндүрүлөт. Алманы сактоого биз да ушундай кылсак деген аракет, ушундай ниеттер менен келип отурабыз да. Баткен районунун жашоочуларынын басымдуу бөлүгү дыйканчылык, багбанчылык менен алектенет. Мындан улам логистикалык борбордун орду чоң. Учурда аймакта мөмө жемиш сактоочу кампалардын курулушу жүрүп жатат. Бул аракет дыйкан багбандардын мээнетин актап, өндүрүлгөн продукцияны жогору баада сатууга шарт түзүү максатын көздөйт. Актаты айыл өкмөтүндө ушундай логистикалык борбор курулатат. Дара айыл өкмөтүнүн жаңы жер айылына логистикалык борбор курулатат. Биринчи траншы бүтүп калды, экинчи траншы мына 24 жылы бүтөт. Андан сырткары Карабак айыл өкмөтүндө алыштан жана Алтын аймак кооперативдеринин базасында дагы логистикалык борборлор бар. Бундай логистикалык борборлорду биз ар бир айыл өкмөттө көбөйтөбүз. Кайра иштетүүнү жолго коебуз. Район аймагында 2023 жылы 12671 тонна өрүк, 3782 тонна алма жана 650 тонна гиляс өндүрүлгөн. Учурда 2 соода логистикалык борбор жана 2 мөмө жемиштерди кайра иштетүүчү ишкана бар. Алдыда алардын санын көбөйтүү аракети көрүлүүдө. Миңгүл Көчөрова, Жыргал Абдижалил уулу, жаңылыктар.